Достор, кутман күнүңүздөр менен! Сиздер менен кайра Оймок курак төшөк. Бүгүн сиздерге ушул жаздыкчанын ичине кандай кылып салабыз, ошону көргөзөбүз. Бул жаздыкча баягы төшөктүк комплекттин ичиндеги жаздыкчалар, размери 50-50. Мунун артында мындай замочкасы бар. А ичи болсо халапай салынган. Бул ичиндеги, бул өзүнчө атайын тигилген наволочкасы менен жакшы. Бул подушкаларга мына ушундай наволочкалар менен жаздыкчаларды биринчи жасап алабыз, анан ушул подушканын чехолуна салып коебуз. Мынакей, көрүңүздөр, баарын окшош кылып тигип. Бул жерде азыр бир чоң комплекттин жаздыкчасы, 12 жаздыкча. Анан тигилиши мына ушундай однотонный, жакшынакай материалдан тигебиз. Муну кийин алып жууганда дагы мындай жакшы көрүнөт да, көрүнөт, аккуратно баары тигилген. Ушундай заказ кылып алыңыздар. Эгерде бул подушкаларды отдельно алам десеңиздер, бул отдельно деле сата беребиз. Ушундай кылып даярдап, өзүңүз, мисалы, чехол алып койгондор болот, ошого ушундай готовый, ичи даяр жаздыкчаларды алып салып койсоңуздар болот.